Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен, Кызыл Туу жергесинен экен. Кызыл Туу айылы. Кызыл Туу айылынан ушул сиздер көрүп турган тектүү бир жакшы аттын балдарынан сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр биз ээсинен маалымат алганча, сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай бир тектүү, жакшы, сындуу аттын балдарын издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Анда эмесе, Данияр аке, аттын маалыматын биз баштай берели. Укам, сен атты тегеретип, оң сол буруп бастыра бересиң, э? Бастыра берем. Ассаламу алейкум. Бул аттын жашы жаңасы, жазгы жаңасы болду. Жазга жаңасы 4 болуп жаш. атат, 4 жаш. Аттын теги такан урук. Биздеги кой күрөң деген ат болгон ушул Кызыл Туу айылында, ошо кой күрөңдүн баласы. А кой күрөңдү беш бадамга, быйтабаларга сатылган да бул жерден 400 миңге. Ушунун атасы? Ушунун атасын. 400 миңге сатылган. Кийин аякта бир 2-3 жыл жүрүп, алар деле урук алды окшойт, бирок кийин өлүп Айгыр калды. коюшу, Айгыр кой, бирок улакаям чаап жүргөн. Аякта кандай ат алды, билбейм, бизде кой күрөң деп койчу эле. Ошонун баласы. Беш бадамдагы быйтабага барган, э? Быйтабага барган. Гүлсарынын эгеси. Гүлсарынын эгеси. Кийин толкундар деле чаап жүрдү аны, улакадагы жакшы жарак ат ал ошодон. Өзүбүздүн таза кыргыз жылкыбы же аралашма жерлери дагы барбы, аке? Немеси, энеси данчак экен мунун. Ушул аттын энеси данчак, э? Энеси данчак. Атасы ошо кой күрөң, түбү дакан урук да. Мынакей, ата жагы ошондо өзүбүздүн таза кыргыз жылкыдан, ошол быйтабага барган кой күрөңдүн баласы. Кой күрөңдүн баласы. Эне жагы данчак болуп калат, э? Данчак, эне жагы данчак. Аке, ден соолугу, ичип жеши? Ден соолугу, ичип жеши жакшы, зор. Ден соолугу, ичип жеши жакшы. Кичине корсураак. Кичине оң жака бурчу. Оңго бур, оңго. Арка жактарын тартайын дедим эле. Майли, ушундай боло берет. Видеодо көрүндү окшойт арка жактары деле. Ушундай эле түз бастырып койчу, арка жагынан тартайлы. Түз ошо портерден өтүп, айланып келе бересиң, э? Аке, 4 жаш экен, улакка салынганбы? Эми таке улактарга салынган, эми жаш үчүн муну таамай чапкан эмес. Таке улактарга салынган. Бирок кудай кааласа, аке, баягы аркага иштей турган өжөр ат көрүнөт экен көрүнүшүнөн, э? Жакшы, бирок Мына. Курчтуктары өтө зор. Курчтуктары жакшы эле. Азыр балага чаптырып койсок боло береби? Болот, Кичине болот. аяк Кичине ылдыйраак апарып чапчы. Өйдө каратып кое берип Өйдө койчу. карап чап. Без камчыбы, аке, биягы? Ооба. А, жеңил экен. Ылдый деле кое берип, полбанда деле экен да, аке. Этият бол, этият бол, тайып кетпегин. Аке, тормозу эми жайында экен, аттын. Бир тартан токтоду го. Азыр экен. Болду, болду. Болду, болду, болду. Эми туруп калган нерсе, аке, э? Кичине суутуп койсо дагы ачылып калса керек. Ооба. Аке, азыркы учурда көктө эле турабы бул? Ооба, көктө. Азыр аркандалып турган учурда көрүп атасың, көптөн бери эме чалыштап атат. Мына, буттарында жиптин издери да түшүп калып турат. Буту колу тазабы, урунган жерлери жок? Таза, ооба. Аке, буту колу төрт казык таза, аке, э? Таза. Анан ошо жалында ат иштеп койгон жери бар, мына жакында ат иштеп койгон экен, ошо ошону көрсө болот. Он жер, э, кичине эме болуп калыптыр. Кызарып калган, канап калды. Ат бошонуп кетип, баягы сразу аттар ам келип жалдан алат аркандалып турган нерсени. Ооба. Аке, кыял жоруктары, мындай минип караганы, кашыганы? Минип алып неме кылгандарың жоош эле ушу. Минип алгыча тең, э? Кичине эле туруп калса, анан кичине корсук кыла берет. Өнөрүн көрсөтөт тең. Өнөрүн көрсөтөт. А так мына жаш балдар мине берет, ушу жаш балдар өзү үч минип жүргөн. Канчанчы класстын, палбан? 8. 8де окуган бала минет экен. Азыр жаш балдар карап минсе болгудай эле экен, аке, э? Мындай такага? Такага жоош эле. Такага жоош, а? Ооба. Эми, аке, азыр мисалы жайлоого дагы ат издегендер көрүп калса, улакка дагы чап ойнойм. Мал кой дагы. Бул мал багып жүргөн ат да бул былтыр. Пыштысын дарса пишпеген дең, э? Ооба, мал баккан ат. Жакшы. Казыгы зор, жайында, эти дагы. Аке, тектүү аттын дагы баласы экен, анан азуу сай элек окшойт го менимче, э? Же сайдыбы? Азуусун карап алыптым мен деле. Азуусун сай элек экен да. Мындай мына мынаяктан көрүнөт экен, аке. Мынабы? Азуу сай элек экен, аке. Азуу Жок. сай элек экен. Эле экен, кечирээк болушу мүмкүн. Кечкирээк, а? Бирок уже сайып коюш керек эле өзү, азыр сай элек экен. Кудай кааласа, бирок 4 жаш, аке, э? 4 жаш, кудай кааласа, 4 жаш. Кыял жоруктары башкасы, аке, эми бою канча чыгып калат, аке? Бою 1.50, пас эле бою өзү. Бою 1.50, э? Ооба. Атасы деле өтө чоң ат эмес, бирок жуун ат эле да. Аке, азыр экиден болуп кетишти го, алдыга, аркага деп жакында пайда болуп Жарайт. калды. Эми теке улактардын алдына деле жарай берет, анан чоң улактарга ушу аркасына жаратса болсо керек. Жете элесе. Бирок бул эми жаңасы нерсени үйрөтүп алат да. Ооба. Бирок Бирок ака барат, а? Жүрөгү Кудай кааласа. зор. Жакшы, мынакей, туугандар, колдон келишинче маалыматын алдык. Эгер ат жаккан болсо, акама дагы чалып, соодалашып, сүйлөшүп, дагы биз ала албай калган маалыматтар болсо сурап, аке, сизге суроо жооптор болсо жооп бересиз да. Ооба, кудай кааласа. Акама чалып, мынакей, арка жактары, эне жагы таза данчак эке, а? Таза данчак. Атасы өзүбүздүн кыргыз жылкыдан экен. Мынау атактуу, белгилүү болгон беш бадамдагы быйт абабыздын колуна барган экен атасы. Ошондон кийин нарагына билбейсиз, аке, каяка кеткен, чоңкулга сатылып кеткендир. Өлүп калган. Балки өлүп калган деди. Ушундай экен, туугандар. Анда эмесе видеону жыйынтыктай беребиз, аке. Баасы канча? Баасы 170 кеми бар. Баасы 170 000 сом, кеми бар. Соодалашуу жолдору дагы бар, аке, а? Жолдору болот, конечно. Мынакей, соодалашуу жолдору дагы бар. Зор, аке, өзүңүз кандайсыз? Болтабы? Мынакей, туугандар, колдон келишинче тарттык, маалыматын алдык. Номерди айтайынбы? Эгер номерди, аке, экранга коюп коебуз. Ооба. Анан кийин жактырган адам сизге чала берет, аке, э? Болду. Бол, тегерек түшөсүң. Тегерек. Бол, кагыл. Бол, токтоп турсун.